Биринчи эле могу жака кетип атабыз. Өйдө баштан көрүп атабыз. Камераны жакындатайынчы, ошол өйдөгө чыгабызбы деп кетип атам мен дагычы. Сочини айланабыз, э. Сочини көрсөтөбүз. Бир келип кеткендей болгулачы. Let's go, guys. Жиги, полный газ. Кеттик анда башка жагына. Атайын келсек, жабык экен. Тигинде кайык турат. Кайыкпы? Ак кеме. Мынакей. Бул жагы көргүлөчү. Мынакей. Сразу оба, да. Сейчас это, давайте я сниму и раз. А, жетишпей калды. О, мына көрүндү, көрүндү, көрүндү. Да. Мы не богаты, но кайфуем, как депутаты. Азыраак эле тартат окшойм. Урушпасын эле. Ой, вы. Качкыла. Шесть гиперпушек. Монтип жазылып турат экен да, биз башка эле жерге барып, өзүнчө адашып эми биринчи жолу келгенбиз да. А бул живой эмеспи? Телефон кармап отурабы? Здравствуйте, живой киши экен да. Телефон кармап отур. Государственные вопросы дейт, могу отурат мында. Одни из комнат отдыха дейт. Дагы бир эс алчу комната бар экен. Сталиндин. Сүйлөшүп атышат кыскасы. Карасаңар. Достор, ассалому алейкум. Бүгүн Мээрим стоматологияга келип калдык. Сразу эле адресин айталычы. Реминский метро, болбосо площадь Ильича метро. Келсеңер, парковкадан вообще проблема жок. Бул жагы платный, бул жагы бесплатный кое бересиңер. 9дан 9га чейин иштейт экен. Ичине кирип көрөлү. Бул жерде азыркы учурда жакшы-жакшы акциялар болуп атыптыр. Адресин экранга жазып койдум, телефон номерин жазып койдум. Келерде сөзсүз түрдө запись болуп келиңиздер. Келсеңиздер, ушул жер бахиланы кийесиздер, азыр калганын дагы көрсөтөбүз. Стоматология, туугандар, өзүбүздүн кыргыздардын стоматологиясы. 6 стоматолог иштейт экен. Ушул жерде баардыгы иштеп атат. Келерде сөзсүз түрдө запись болуп келсеңиздер, телефон номерин жазып койдум. 20-июнга чейин бир адамга бир пломба бесплатный экен. Ошондой эле кимде ким эгерде брикет койдурам дегендер болсо, сөзсүз түрдө рассрочка түрүндө кылып алсаңыздар да болот. Рассрочка түрүндө дагы кылып беришет экен. Анан кийин имплантка дагы жакшы-жакшы скидкаларды кылып берет. Болоттон алдым деп келе бересиздер. Стоматология жалаң кыргыздар иштейт. 6 стоматолог бар экен. Өзүбүздүн кыргыз мекендештердин стоматологиясы. Ошол метрого жакын, 9дан 9га чейин тиштен проблема болуп аткан болсо, келип дарылатып кетсеңер болот. Стоматологияда бардык шарттар бар экен. Жакшы-жакшы условия кылып коюптур. Эгерде пломба койдурам десеңер, бир адамга бир тиш бекер экен. Рассрочка түрүндө десеңер, брекетти дагы рассрочка түрүндө кылсаңар болот. Келип тиштен проблема болуп аткан болсо, ооруп аткан болсо, алдырыш керек болсо, салдырыш керек болсо дегендей келе бересиңер ошол жерде. Достор, ассалому алейкум. Бүгүн Сочиде экинчи күн. Буюрса обед болуп калды. Чайды ичип чыктык, тамактандык. Биринчи эле могу жака кетип атабыз. Өйдө баштан көрүп атабыз. Камераны жакындатайынчы, ошол өйдөгө чыгабызбы деп кетип атам мен дагычы. Адашпасам ушул жака эле чыгабыз го дейм. Неме деп коет экен? Гора Ахун дейт. Жолдор мондай өтө сонун экен. Өзүнчө эле бир кооздук жерде экен. Мына жакта дагы үйлөр бар экен. Өтө сонун экен. Мен билбейм, муну элестеттим. Тоого эле окшоттум да, тоо эле экен да. Тоонун эле мондай эле чыгып кетер эткесин үйлөр сонун кылып салып койду. Кеттик ана биз менен чогуу болгула. Сочини айланабыз, э. Сочини көрсөтөбүз. Бир келип кеткендей болгулачы. Мына сонун жүрүп атат да. Жаман сонун машина экен, э. Камри жакшы, Оптима жакшы дейт, Камри вообще сонун машина экен. Жылас. Кеттик анда, чалканы көздөй. Let's go, guys. Жиги, полный газ. Жиги. Машина ушул жерде калат экен. Мынтип таксисттер нардан эзип атышат. Бул жагынан пешком экен эми. Что-то погода күн бүркөлө баштады го. Жамгыр жаа бербесе болду. Бул жагы сонун болчудай. Мирбек ака, келиңчи. Буягында туалет бар экен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Алейкум ассалам, ассалам алейкум. Бул ТВнин көрүүчүлөрү, анча мынча мени көрүп жүргөндөр деп кой. Бул качан ютубка чыгасызбы? Чыгабыз буюрса, жакында. Жакында. Жакшы контенттер чыгарабыз. Буюрса. Буюрса. Анан мына неме да? Не дейин дедим эле? Неге Сочиге? Неге башка шаар эмес могу? Россиядан башка, мүмкүн Питер эмес же Екатеринбург эмес. Неге Сочи? Неме, ушуну көрүүчүлөргө да айта кетеличи бир, Мисалы, биздин мекендештер, жалпы эле ушу Москвада жүргөн, Россияда жүргөн, миграцияда жүргөндөр көбүнчөбүз жада калса башка мамлекетке эмес, өзүбүздүн мекенибизге бара албай калдык го. Анткени чыксаң кайра кире аламбы деген ой бар, чыгып кетсем кайра келип регистрация жасаш керек деген ой бар. Ошонун айынан чыга албай жүрөбүз, туурабы? Анан ошондуктан Россиянын ичинде эле бир жагы Европа, бир жагы Турция, бир жагы Кавказ, ушундай жер эс алып кетсеңер болот да, баардыгы бар. Мисалы, Турцияга баргандай эле болосуң, бул жагы Бакуга баргандай эле болосуң. И мындай Россиянын территориясы болгону менен бул жердеги элдер, бул жердеги атмосфера бир башка мамлекетте, Европада жүргөндөй эле. Туурабы? Окей, өзүң көрдүң. Ооба. Ошондуктан силерге дагы, баардык биздин мекендештерге келем, эс алам, ушундай көп жылдан бери Москвада иштеп жүрүп чарчадым, башка жака чыга албай жүрөм дегендерге мына Россиянын территориясында эле Сочиге келип эс алып кетсеңер болот экен. Баасы көбүнчөсү айтат, Сочи мисалы Европага караганда же болбосо башка туристический жерлерге караганда кымбат дейт, бирок кымбаттыгын мен байкаган жокмун. Анткени Москвадагыдай эле экен. Ошол эле биздин Ысык көлгө барсаң, мисалы Чолпонто Бостерге барсаң, баасы ушундай эле. Мен мисалы өзүм Чолпонто Бостерде чоңойгом, и салыштырмалуу баасы ошондой эле экен. Тамак ашыныкы, отелдери, мисалы биз көл жээктен, прям көлдүн жээгинен отель снимать эттик, суткасына 8000 рубльдан. Биздин Чолпонтодан ошол эле көл жээктен снимать этип көр, номер 100 доллардан өйдө болчу. Мындан бир 10 жыл мурун мен ошол жакта жүргөн кезде, азыр билбейм кандай. Ушундай эле эс алып кетсең жакшы жер экен. Мына природасы, кудайга шүгүр, тим эле мен таң калып бүтпөй атам. Жери сонун экен, тоолору, эми тоо деп эле коеюн, мындай дөңдөр. Биздикине Кыргызстанга салыштырмалуу, баягы дөңгө чыктым, дөңдөн түштүм болуп эле жүрө берет экенсиң бияктачы. Баягы тоого чыктым, тоодон түштүм болуп элечи. Сонун жер экен. И токойлор мага аябай жакты, билем, бүт бактар аябай көп. Сонун жер экен. Эми дагы алдыда 2-3 күн бар, 2-3 күндө дагы көп жерлерди тартып эми болот. Буюрса, дагы 4 күн тартабыз. Гостиницада 4 күн калдык, 4 сутка калдык. 4 суткага ошо 32 000 болду. Эми экөөбүзгө эмес, мен семья менен, Мирбек ака семьясы менен, ошондо мага 32 000, Мирбек акага 32 000 болгондо 64 000. Эми 4 күнгө нормально эле да, чындап көлгө барсаң деле ошол эле сумма. Мындай жер. Азыр өтөсүнө дагы ана жерге чыгабыз азыр. Сонун эле, акчасы ошо Москвадагыдай эле. Жол кире бензин где-то бир канча кетти? 7500 куйдук келгичекте. 7500 бензин. Калган эми жолдо чапай ичесиң. Бир эки миң сом кетет. Ташай көрөлү анда. Это сонун нерселер дейт бул. Достор, эгерде арендага машина издегендер болсо, көрсөтөйүнчү. Мынандай машиналар турат. Эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары. Бааларын айталы, экономдор 1000 рубльдан башталат, комфорттор бир жарымдан, комфорт плюстар болсо 2000 рубльдан башталат экен. Например, могу жакты комфорт плюска 2000 рубльдан алып минсеңиздер болот. Парктын проценти 3%. Депозит боюнча эгерде комментарийиңер болгон болсо, бул жактан СБ текшерет, служба безопасности. Ошол жактан карап өздөрү менен сүйлөшөсүздөр. Комментарий болсо дагы машина алсаңыздар болот. Жаңы водительдер болсо да келип көрсөңүздөр болот. Учурда Kia Rio, Solaris машиналар бар экономго. Комфорт плюска машиналар негизи азыраак экен. Бирок экономго машина көп экен. Келип тандап алып кетсеңер болот. Дубинская 71, строение 12, телефон номерин жазып койдум. Звонок кылып, тактап сурап келип алсаңар болот. Алар да сөзсүз түрдө договорун окуп аласыңар. Ал жагын өзү жакшы билесиңер, а. Келе бересиңер. Машиналар учурда бар. Тизилип турат. Атайын келсек, жабык экен да, временно иштебей атат дейт. 10-дун үстүнө чыгат экен эле да, мындай барат экен да. Лестница турат го, үстүндө немелери бар экен, дүрбүлөрү бар экен эле да. Мынтип тегеренип, полный шаарды көрөт экен. Жабык экен. Эмне дейт? «Уважаемые гости, — дейт, — башня на горе Большой Ахун закрыта для посещения, — дейт, — временно закрыт», — дейт. Жабык экен убактылуу. Могул ошол полный Сочини көрөт экенсиң да. Бул жагынан беричи, ошо 30 немеге чыгып алыпчы. Мону карасам, 30 метр, 30,5 метр экен бийиктиги. 1936-жылы курулган экен. 1936-жылы. Жерде мунун бийиктиги 663 метрдейби, ошондой бийиктикте жайгашыптыр. Большой Ахун деди. Сталин дачаларынан бирөөсү экен. Эми дачасы көп, Москвада дагы бар, кирип көрсөңөр болот го. Ошентип айтышты эле, атайын келдик эле, жок. Мынтип жигерлеп отурат. Могул жак көл деп ойлоптум, мынтип жашыл болуп турсачы, көл эмес экен да, бул башка экен. Кеттик анда башка жагына. Атайын келсек, жабык экен, бирок сонун жер экен. Абасы таза, мощный жер экен, мощный. Ушинтип суратка түшүп коюшуң керек экен. А кеттик. Бас, кызым. Айма, Айма. Жанагы жер жабык экен го, мынага чыгып көрсөтөлү дедик да. Мына деңизди карагылачы, вот деңиз. Вообще классно. Тигинде кайык турат. Кайыкпы, ак кеме. Бул жагы токой экен. Эң өдөсүнө чыктык, эң өдөсүнө чыктык. Мына бул жагы шаар экен. Кана, сонун. Сонун көрүнөт экен э. Бул жак полный деңиздин арты жок го, асманга окшоп эле көрүнөт го. Ана жанагы Түшүп кетпесин, балкызын алып. Яхталарга келип калдык, яхталарга. Көргүлөчү. Пойдем. Жаман шарт этет экен агачы. «Почти бесплатно», — дейт. Бул жерде иштегендерчи. Как она сейчас будет. Ну, стайку находим, когда Всё, она да? хорошо берет. Мына жерде балыгы жакшы экен да. О, ладно. Тут. Таштасаң эле сразу чыгат экен. Таштап кетсе, билбейм, ачып коет экен. Бисмилла. Салсаң эле тартат экен да. Бар уже? Бар ма? Опа. Ну, есть, да, и не одна. Раскончик трясется. Друг друга вы поймали. Ага. Сразу оба, да. Сейчас это, давайте я сниму и распутаем мы это всё. Опа. Да ничего. Близко удочки просто не надо, видите, запутывается. Ты туда, я сюда. А сейчас вся лодка выглядит. А можно попробовать? Да, конечно. Очень смотри. Давайте я поставлю. Сейчас скинем, и я распутаю. Там не распутаем, другие удочки возьмем. Не сильно? Если сильно, уберем их сюда. А, дельфин, дельфин гана. Жерде дельфин жүрөт да, кирип кетип атат да, тарткан жетишпей калып атабыз. Алдап коюпмун. Түтүп эле кармап жүрүш керек экен да. Вон! Дельфиндер бар экен да, жүрөт экен бу. Жетишпей калды. О, көрүндүбү? Көрүндү, көрүндү. Да. Вот. Түштү кадрга. Красавчик. Вон, көрдүңбү? Мы не богаты, но кайфуем, как депутаты. Яхтадан түштүк. Шайлабын сүрөттөр менен тосуп алат экен го. Так. Кечки Сочи. Мынтип магнит бар экен, жабыштырып коет экенсиң. Бүгүн үчүнчү күн пляжга келип калдык. Ривера дейт. Бул жерди мен чата азыраак эле тартат окшойм. Амирбек, а? Азыраак эле тартат окшойм. Урушпасын э, ай бый. Качкыла. Көл да эмне болосун, а? Жөнөкөй мындай жер эмес го. Тарифтерин көрсөтүп коеюн, а? О, тарифтери. Көл жагын көрөлүчү. Болот миди жеп атат, миди. Кандай экен? Эй, Болот. Кандай экен? Десең го. Болот муну призывать, мен тирүү жемекмин, мен живойун жемекмин депчи. Ушулган жөө экен. А так вкусно экен. Аш болсун. Үйлөрдүн освещениялары бөлөкчө го. KFC'ни жантат го үйдүн бардыгында. Фиолетовый вот. Бардыгы үйдө KFC'ни жантат го. Эй, музыка коюп койчу да, акылдашып видео тартып алайынчы мен. Достор, жакшы парк издесеңер, Белес паркка кошулуп, парковый самозанятый болуп кошулуп иштесеңиздер болот. Эгерде путевой лист алган болсоңор, парктын проценти 2%, путевой лист албасаңар 1%, а эгер ушул парктан аренда же выкуп алган болсоңор 3%. Монда аппарат турат. Келип ушул жерден электронный путевой лист алып кетсеңер дагы болот. Бул жерден өтөсүңөр, кагаздарды, эмне документ керек болсо ушул жерден бүтүрүп берет. Паркка кошулуп иштесеңиздер болот, Белес парк. Ассалам алейкум, туугандар! Болот жүрөт биякта. Болот өзүнчө эле эс алуучу, отдыхающий. Болот, кайда баратасың? Эмеден чыктык, пляждан чыктык. Короче, каяка барышты эле билбейбиз өзүчү. Навигатордон карап карап эле, а могул жерде пляж бар экен деп, отзывдарын окуп, карап карап кылып эле пляжга бардыкпы. Навигатордон мынтип карап эле, аэропорт жакта, аэропорттон өткөндө могул жакта фонтандар бар экен, мондай болуп, цветной болуп учат экен го. Ошого кетип атабыз. Бул жак жана олимпиада болгон жер, чемпионат мира футбол боюнча болгон жер, ошол жерлер экен. Парк, аттракцион чылса болгон нерсенин баары ушул жакта экен, кызыктын баары. Могул жакта дагы жана футбол болгон жер ошол жакта экен. Чоң немечи, футбол площадка сонун көрүнөт экен могул жакта. Бирок каралычы, фонтандарды бир көрөлүчү, кандай фонтан бар экен. И дедим, и. Дедиңизби? И деп тургула силер дагы, алдыда кызыктын баары болчудай. Могул ичине киргенде, парктын ичинде аябай кызыктуу нерселер бар экен, ошону алдыда Болот көрсөтүп берет, ошондуктан. Аттракцион го жакта калып кетти, сөздүк уже бияк болуп кетти да. Тияк бияк болуп кетти. Аттракцион ары и деп турсаңар, алдыда көп кызыктуу нерселер болот анда. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүп, класстан басып, комментарийден жазып тургула, достор. Кеттик анда. Сочи 2025. Бүгүн канча, жетисиби, сегизиби? Билбей деле калдым да, канча. Биз алтысы келгенбиз, бүгүн үчүнчү күн. Сегизи болду. Сегизи болду окшойт. 10-күнү кайтабыз. Мондай кыздар жарым жылагач болуп эле жүрүшөт экен. Болот, кудай өзүң кечир деп коюп эле жүрөт, жыргап коюп эле. Жана көлгө киргенде эмне дедим? Биз сууга чөмүлбөй эле күнөөгө чөмүлүп чыгабыз го дедим да. Убагында ошон үчүн бияктан аз эле тарттым да, жалаң эле жылаңачтар, анан деп комментарийде жеп албасын депчи. Могул жак сонун көрүнөт, что вид мощныйдай го. 8де ачылат деп навигатордо жазылып турат, картада полный карайсың да, 8де ачылат деп атат, бирок жана бирөөдөн сурасак, 9да ачылат деди. Кечки саат 8, 9да ачылат экен. Бул жак түнкүсүн экен да, кечкисин. 25 өттү, көрөбүз. Ошондуктан и деп турсаңар. И деп турсаңар. Баарыңар омин деп тургула. Баарыңарды, биздин бир туугандарды, кыргыз бир туугандарды деги эле, Москвада жүргөн, эмгектенип жүргөн, миграцияда жүргөн баарыңарды мен ушул жерге чакырып, ушул жерге келип эс алып кеткиле деп кеттик. Баарыбызга буюрсун. Баарыбыз ушинтип ай сайын болбосо дагы бир жарым жыл сайын келип эс алып, ушинтип өзүбүздүн бир немебизди, жан дүйнөбүздү эргитип сергитип кетип туралы, туугандар. Ооба. Жакшы жер экен, аябай жакты мага. Силер да келип, ушул жерге келип эс алып кеткиле. Анан мен таң калып атам, Мирбек таң калып атпайбы. Эми биринчи жолу көргөндөн кийин таң каласың да, чынбы? Ооба. Экөөбүз чыкпасак же Москвада иш деп эле жүрө берсек, кечке такси кылып, огулуп бугулуп элечи. Мен мисалы Москвага келгенде 8 жыл болуптур, эч жака дагы, жада калса өзүбүздүн Кыргызстанга бара элек. Анан монтип кичине чет жака чыгып эс алып атканга таң калып атасыз, конечно. Таң каласың да чыкпасак. Эми Москвада жок нерселер бар экен, бул жак кыйла өнүгүп кетип, как Европа эле болуп калды да. Чыгып жүргөндөй айттым го. Москваны айтат го көбүнчөсүчү, бир чоң офис депчи, кирдиң, жумушка кирдиң, болду, күнү түнү иштеп жүрөсүң депчи. А бул жер болсо чоң бир туристический зона экен да. Кирдиң, эс алып чыгып кетет экенсиң, киргенден чыкканга чейин эс алат экенсиң. Бул жакта эч ким бир шашып башып, и бул жактагы жительдери дагы, и баягы обслуживающий персонал дагы бир башкача мамиле кылат экен. Туризмге. Москвадагыдай эмес, баягы силер чурка мурка же болбосо силер миграцияда, мигрантсыңар деп, андай жок экен. Бирдей мамиле. Баарыбыз бирдей мамиле кылат экен. Кирип барсаң, тим эле күлүп чайнап тосуп алып. Туугандай эле. Баардыгы жакшы экен, ошондуктан. Эми баягы Москвага жакын, эми 1800 километр, кирсеңер 18-20 саатта кирип келесиңер. Келип, жок дегенде хотя бы 2 күн эс алып кетсеңер болот экен. Эч кандай баягы миграцияны, миграционканы жаңылап, регистрацияны жаңылап, анан андай баш оору жок экен. Ушул Россиянын территориясында эле ошол эле миграционка менен, ошол эле регистрация менен келип, бир сонун эс алып кетсеңер болот экен. Ошол жагы жакшы экен, мага ошол жагы жакты. Анан Сочини дагы эч ким көрсөтө элек монтип, а? Мен мисалы, эми экөөбүз буга чейин көрсөк, а деп расчет алып келмеппиз да. Эч кимден билбейбиз. Билбейбиз, көрбөйбүз, дагы келип атабыз. Анан бир жерин айтып коелу эле, келип туруп гостиницаны 4 күнгө алып алдык, а ошону айтып коюш керек экен. И ошону, эгер силер монтип 4-5 күнгө келсеңер, лучше бир күндөн гостиницаны снимать этип эле, лучше айылчылап, каждый районун кыдырганыңар жакшы экен. Биз. Сразу 4 күнгө төлөп койгонбуз. 4 күнгө экөөбүз 64 000 төлөдүк эки номерге, 32 000ден. Лучше силер келип, бир пляжда бир күн болуп, дагы экинчи пляжда дагы бир күн болуп, дагы экинчи башка райондо дагы бир күн болуп, ушинтип эс алган жакшы экен. Ошол жагын эске алып койгула. Эске алып койгула. Неме? А то монтип сразу бир отельди алып алсаңар, ошол райондон чыкпай эле башка районго кыдырып, монтип жүрөт экенсиңер да. Лучше ушинтип кыдырганча башка отельди да көрүп, башка пляжды да көргөнүңөр жакшы экен. Видти карасаңар, анан кийин мен WhatsAppты да, кудайга шүгүр эле, адам көрөт да. Жазган адам сохранить кылып, анан ошол жактан сурап атат. История киргизип калатам да, статус киргизгенде болот, сонун экен, канча болду, аяк болду, бияк болду, Ютубка толугураак киргиз дейт. Ушу Ютубтан кененирээк айталы. Анан кийин машина менен келгениңер жакшы экен. Таксиде жүрсө кыйла акча кетип, көп кетип калса. Машина менен эгер жалгыз өзүңөр, девушкаңар мененби же болбосо үй келинчегиңер менен келе турган болсоңор, лучше самолет менен. А эгер монтип компания менен эки семья келе турган болсоңор, төрт адам, машина менен. Лучше машина менен, анткени төрт адамга самолет менен биз карадык. 25тен 50 000 болуп кетти. 35 000ден карадым мен баягы чыгып аткандачы. А заранее алсаңар, бир 20 000 тегереги болот дейт ошондо делечи. Эгер монтип төрт киши келе турган болсоңор, анда машина менен келип, баягы чогуу жолду катар сүйлөшүп, мындай жолдун өтүп кеткенде эле билинбейт го. А эгер жок, бир эле семья келе турган болсоңор, лучше самолет менен жолдон кыйналбай учуп келесиңер. Ошол бир семьяга, анткени кеткен расход, төрт кишиге кеткен расходун эле бир семья кетип калат экен да, ошон үчүн. Ошондой, короче, машина менен азыраак болсоңор, самолет менен мынтип киреличи. Сонун жер экен, карасаңар. Буларды биз ошо навигатордон карап эле, бирөөдөн сурайын десең, эч ким жок, карап карап эле баратабыз. А так гора Ахун дегенде Алайка айтты. Бул жакта такси кылып жүргөн да, минивэн менен сезондо келип. Алайка, көрүп атсаңыз, комментарий жазып коюң. Карайлычы. Музыкальное шоу фонтана «Чаша Олимпийского огня». Под управлением компании «Герон» перед вами выступят 246 водно-пневматических пушек, 12 веерных роботов, 734 цветных прожектора, архитектурная подсветка стадиона «Фишт», система генерации тумана, стробозвезды, 6 гиперпушек. Тема сегодняшнего представления – испанская и латиноамериканская музыка. В целях вашей безопасности убедительно просим не заходить за ограждение. Приятного просмотра. Друзья, мы рады представить вам обновленную программу фонтана. С целью воплотить идею Сириуса была создана серия новых шоу, которые будут сменять друг друга ежедневно. Каждая неделя будет начинаться с произведений русских классиков. По вторникам будут звучать саундтреки к известным фильмам. Среда – вечер чудесных венских вальсов. По четвергам шоу будет наполнено звуками мировой популярной музыки. В пятницу прозвучат шедевры великих композиторов. Суббота унесет вас в необыкновенный мир джаза. А воскресенье – самое время для зажигательных латиноамериканских ритмов. Желаем вам хорошего настроения и незабываемых впечатлений. Let's get loud. 'Cause I'ma live my life. Gotta do it. You gotta prove it. You gotta do it. Do it. Do it your way. You gotta prove it. Prove it. Mean what you say. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Como me late, amigo, yo quiero que tú salgas conmigo. Mi cuate, me late, yo quiero que tú salgas con mi cuate. My brother, mi pana. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna, ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 amor. Ay, ay, morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el sol. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal me da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, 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 mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Corazón, mi talento el que tu mirada dice mil palabras. Бүгүн Сочиде төртүнчү күн, достор. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Мирбек ака, кечегиде экөөбүз адашып маалымат бериппиз. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз кечегиде барганда Гора Акынга бардык. Ошондо дача Сталин деп адашып айта алыппыз. Сен адашып. Дача Сталинге алып барсам деле бул Гора Акынга алып барып койду. Адашыппын да. Бүгүн келип атайын көрсөтөлү деп туруп ошол Сталиндин дачасына келдик, Сочидеги. Мынакей. Монтип жазылып турат экен да, биз башка эле жерге барып өзүнчө адашып эми биринчи жолу келгенбиз да. Кечирип коесуңар. Дача Сталина дейт. Мобу машинасы экен. Можно, да? Карагылачы. Ушул машина экен, мындай турат. ГАЗ 14 Чайка дейт, советский. Ушундай легковой дейт, 1977 жылы, 88 жылы дейт. Всего за 11 лет производства 1114 штук бар экен. Карагылачы. Ушул машина экен. Жаман широкий экен, э? Аябай кеңири болот экенчи. Арты өтө кеңири экен, ай. Бут койгон жери. Ичине отуруп түшсөң 500 рубль экен. А, сүрөткө түшсөбү? Жаныңа тигини генералды отургузуп алат экенсиң. Сенин сопровождающийң сыяктуу болупчу. Сүрөткө түшүп коет экенсиң. Мону кийип түшсө болот экен, э? Кийип түшсө болот. Канча экен, э? Акчасы киргени? Киргени 800 рубльдан кийин киши башына. Киши башына 800. Плюс еще эгер жана гидти алам десең, сага айтып берип, түшүндүрүп берип, эмне кайсы жерде ал. 45 минутасына 1700 рубль. О, кассасы экен. Биз кечээ барыппыз да, тоого барып туруп эле могу дачанын, Сталиндин дачасы деп айтып коюппуз да. Кечирип койгула, кечирип койгула, иттик бизден кетти. Шайтан попутал, шайтан попутал. Мына жерден көрсөтөт экенбиз. Please. Спасибо. Ушул жер экен, карагычы, чайный домик дейт. Бияктан чай ичет экенбиз да. Биз чай ичебизби, анысын точно билбейм, бирок Сталиндин чай ичкен жери болчу да. Бир нерсе бар экен, короче, отурса болот экен, кыскасы. Бесплатное фото дейт. Машинасы, машина руками не трогает дейт. Азыр могу ичинде немелери бар да, жаткан жерлери. Кирип көрөлүчү. Дагы бир машинасы эле көп экен да. Да, плюс один гараж, плюс два гараж деп ала берген окшойт. Кирдикпи? Могу жерде бир акам турат го. А бул живой эмеспи? Телефон кармап отурабы? Здравствуйте, живой киши экен да. Телефон карап отур. Эмне кылдыңыз? Эмне, Сталинге телефон кармап койду дедиз беле? Телефон байкаган көлөмкасында. Бизди карап чочуп кетирди го. Бул рабочий кабинет экен да Сталиндинчи. Здесь, дейт, Сталин работал, решал, дейт, государственные вопросы дейт. Могу отурат мында. Ошол кабинет экен эле. Бул эмне, сигаретти өтө көп чеккен окшойт, а? Бардык эле сүрөтүндө, немесинде сигарет карматып койгон. Ал жагычы эс ала турган жак окшойт, а? Бул кабинет экен, аркы кызынын кабинети экен эле да. Бассейни дагы бар экен эле да, карасаңар. Ошол убакта бассейни бар экен эле. Закрытый. Так, мына жерде шахмат ойнойт экен эле да. Жаман чоң го шахмат, мону карасаңар. Чоңдугун. Телевизору. Музыканы укчу экен эле. Патефон дейт. 1947. Комната отдыха дейт. Окуп алгыла. Не дейт? Любимая музыка, играя шахматная партия, за ней идет раздевалка и никогда открытый бассейн дейт. Где хозяин дачи принимал водные и воздушные ванны дейт. Так, бул жагына киреличи. Комната дейт, дежурных офицеров дейт. Могул жерде жатат экен. Экинчиси эмне экен? Мирбек, мени ээрчитип алсаңыз. Иә. Мени ээрчитип алсаңыз дейм. Оларды көрүп коркуп кеттим. Власть, по-моему. Служба безопасности, начальниги. Мына жерге да жазып коюп тур. Эң жакын доверенный адам ал. Мындай айтканда оң колу. Сталиндин баласынын комнатасы экен. Комната Василия Сталина дейт. Это самая маленькая, но самая живописная комната дейт. Мобул бала экен да, бул кичинекей экен. Жаткан жери. Мобул сүрөт ошол жердеги сүрөт экен. Че-то тарыхый нерселерге кызыга баштадым, жакшы окшойт. А кимдик экен? Одни из комнат отдыха дейт. Дагы бир эс алчу комнаталардын бири экен Сталиндин. Чай. Здесь как белый виноград больше будет, а это больше фруктовый. Инжир, курага. Есть такой? Это чисто чай без всяких добавок. Это желтая гамма. Гамма, вообще слышали, что такое? Это гамма-аминомасляная кислота, так переводится. А? Мына ушундай көрүнөт экен да. Чоң экен, а кыйын эле. Бильярд дагы ойногон экен да, туугандар. Русский бильярд дейт. 1970-жылы жасалган экен. 1901 экен. Мына менен Сталин өзүнүн кийи экен. Таштары. Стеклом кий дейт. Бильярд да могу зданиянын ичинде. Но сперва здесь хочу обратить ваше внимание на эту лестницу. Сүйлөшүп атышат. Кечеги видеодо айтып аткандай, баллон салсак титиреп атты дедик эле го. Ошону эми Сочиден кылдырып атабыз. Эме кандай экен, жактыбы? Подъемнигин көрдүм, подъемниги сонун жакты. Подъемнигин карасаңар, мону коет экен, болду, могу көтөрөт экен. Биринчи жолу көрүшүм. Жакшы нерсе экен, бирок чыгарсаңар. Кыйла көтөрөт экен бирокчу. Төртөөнү тең балансировка кылып коелу деп атабыз. Төртөөнү тең балансировка жок да. 120га чыкканда титирейт, 180ден өткөндө жоголот. Балансировканы чолгонбуз. Кылдырайлычы. Сочиден ушул жерге келип кылдырыш буйруган экен. Акчасын айтпадыбы, сурабадыңызбы? Жок дегенде 500дөн калат да. Жок дегенде. Монусу дерзкий экен. Карасаңар. Балансировканы кылып чыктык. Могу жерден. Ар бир баллонду 400дөн кылды ошондо. Төртөөнү 1600гө. Балансировка кылып берди. Номерди көрүп эле Москвадан кылдыңарбы дейт. Балансировка кылыш керек десек, ооба десек, каерден дейт. Кашковскийден дедик. Жакшы болсо болду эми. А так зыңк эле болду деди го. Анаке деп. Буюрса, эртең жолго чыгабыз эми обратно Москвага. Заправканы кылып атабыз. Саат 11:30 болду эртең мененки. Обед болоюн деп калды. Бензинди куюп, буюрса, Москвага жолго чыгып атабыз. Бүгүн 10 болуп калды. Ушу менен видеону бүтүрөлү анда, Мирбек. Болду, эс алуу бүттү бизде. Ушу менен кимден ким келем деген болсо, эс алам деген болсо, келе бериңиздер. Сонун жер экен. Жалеть этпейсиңер. Колдон келишинче Сочини көрсөттүк. Так, кимден ким келем десе, келип эс алып кетсеңер болот. 4 күн болдук. Бүгүн 10-у, 5-инде жолго чыкканбыз. Ошол, кийинки видеолордон жолукканча анда видеого лайктан басып, комментарий жазып, каналга каттала элек болсоңор, сөзсүз түрдө катталып, подписаться кнопкасын басып койгула. Ассалому алейкум баардыгына. Жакшы ой пикир жазып койгула.